Forever бул кандай бизнес? Бул MLM индустрия. Мен интернет магазинди элдерге сунуштаймын. Ал адам интернет магазинден өзүнө керектүү, сапаттуу жана табигый, халал, брендовый продукция сатып алат. Компания өзү ар биринин үйүнө жеткизет. Компания 1978-жылы өздөштүрүлгөн Америкада. Компаниянын өзүнүн собственный плантациясы бар. Экологический таза жерде алоэ вера өстүрөт. Эч качан эч кимден эч кайсы сырьёну сатып албайт, баардыгын өзү өстүрүп, өзү жасайт. Ошондуктан компания интегрированный деп коет. Бирөөдөн алып сатуу эмес, өзү жасап, өзү чыгарат. Бүгүнкү күндө компания 170 мамлекетте легальный иштейт жана 45 жылдан бери аябай жакшы өнүгүп келе жатат. Дүйнө жүзүндө ушул Forever Алоэ Вера компаниясында иштеп, көптөгөн адамдар эркин жашоо жана миллионер болгонго жетишти. Биздин командада бүгүнкү күндө өтө көп ийгиликке жеткен адамдар бар. Чоң лидерлер өсүп чыкты: менеджери, старший менеджери, soaring менеджери. Менеджер деген бул жок эле дегенде 1000 доллардан жогору айлык алып баштайт ай сайын киреше. Soaring менеджерлер, булар жок дегенде 7000, 8000 доллар ай сайын киреше. Андан сырткары компания дагы жылына эки бесплатный путешествие организовать этет. Эгер ошо квалификацияны аткарсаң, ошондой саякаттарга барсаң болот. Бизде даяр система бар, биз үйрөтөбүз, көрсөтөбүз, жардам беребиз. Алып сатпайбыз. Адам издеш керек, алып сатыш керек деген бул это миф. Ошол мифти мен азыр силерге жакшылап түшүндүрүп берейин. Мен адамдарга болгону интернет магазин сунуштайм. Ал адам өзүнүн телефонуна интернет магазин жүктөп алат дагы, колунда постоянно магазин болот. Любой момент, кайсыл жерде жашасаң дагы, өзүңө керектүү зубный паста болобу, шампунь болобу, дезодорант же сок алоэ вера, БАДы, кыскасы, эмне керек болсо дагы, өзүң сатып аласың. Компания үйүңө жеткизип берет. Эгерде сен дагы интернет магазиниңди развивать этсең, анда сен дагы бизнес куруп, сен дагы жакшы кирешелерге чыксаң болот. Компания Кыргызстанда официальный жана легальный, ошондуктан биз айлыктарды только банковский счеттон алабыз. Кайсы банкка ишенсең, ошол банктан счет ачасың. Жана биз налог төлөйбүз, значит, биз Кыргызстанга дагы өзүбүздүн салымыбызды кошуп атабыз. Көп мамлекеттерге барып, путешествие кылып келдик. Биринчи эле путешествиябыз бизде Финляндиядан башталды. Финляндия, Стокгольм, Венгрия, Австрия, Таиланд, Турция, Бали, Тунис, Кипр, Малайзия, Куала Лумпур, Даби, Дубай, ошол сыяктуу көптөгөн мамлекеттерге компаниянын атынан бекер саякаттарга барып келдик. Саякаттаган өтө мага жагат, ошондуктан дагы мен бул бизнести тандадым. Себеби мен үйдө боломбу, кайсыл жерде болсом дагы, онлайн жумушумду өздөштүрө беремин. Бул жерде мен өнүгүп атамын, өсүп атамын жана башка адамдарга дагы жардам берип, жол көрсөтүп атам.